Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын катталуучулары. Туугандар, бүгүн Чүй области, Бишкек шаарына Россия өлкөсүнөн ушундай сынаакы, бойлору бийик, сүт багытындагы 24 баш уйлар келип түштү. Породасына токтолсок, голштин менен черный пес экен, туугандар. Сүт багытындагы уйлар. Мына, азыркы убакта 16сы сүт берип аткан мал экен, калганы туйун деп калганы, туугандар, 24 баш. Бойлорунун бийиктиги 1,50дөн жогору, живой вес 600-700 килограмм экен. Мына, тынч, аман эсен келип алыптыр. Мына, буту, колдору, ден соолуктары баарыныкы жакшы. Баалары, туугандар, экранга ээсинин номерин коюп өтөбүз, ар бирин сурап билип алсаңыздар болот. Аябай желиндери чоң чоң, жакшы сүт бере турган уйлар, буюрса. Мына, машаллах, бир аз жолдо арыктай түшүптүр. Азыркы убакта карантинде. Ошол ээсинин номерин экранга коюп өтөбүз. Дагы толук маалыматын сурап, кайсы бири жаккан болсо, ошону сурайсыздар, баасын айтат, туугандар. Жакшы, кемдери кеми болот, доставкалары бар баардык аймакка. Сүттөн булар канча берет бир уй? Сүттү булар негизи сүт багытында уйлар. Азыр 10 литрден, 12 литрден берип атат. Анан эми жаңыдан келди да. Буюрса, жакшы эле бериш керек. Эми жеп, чөбүн жеп, эме кылса, жакшы сүт берет, буюрса. 20 литрден. Булардын эми артыкчылыктары эмнеде? Сүттү жакшы берет, э? Сүт багытында, э. Сүт багытында. Сүттү жакшы беришет. Белки кыргыздын уйларына караганда кыйла. Аларга караганда жакшы берет булар. Жакшы берет тең, а? Мына, 20 литрден жогору бериш керек. Дүң баада алгандарга дагы жакшы кеми болот, э? Болот, жакшы. Буюрса. Доставкалары бар. Доставкалары бар. Ден соолуктарынан мындай бир Ден соолуктары баардыгы жакшы. жаман, аман эсен келип алды, э? Аман эсен Азыркы убакта келди. карантинде. Карантинден чыгып келди уже. А, чыгып келди, а? Карантинден А, болду. чыкты. А, туугандар, карантинден чыгыптыр уже. Мына. Э, буларыңыз аябай чоң экен бирок, а? Э, чоң, чоң. Машалла. Жаштары да жаш да. Бойлору ушул эң кичинекей 1,50 экен. Калганы өйдөсү өйдө экен, а? Өйдө экен, өйдө. Ай, жаныбар. А, туугандар. Кайсынысы голштин, кайсынысы черный пес эми? Голштиндер мына агыштары. А, бир аз агыштары, а? Мынау Мына черный черный пес. Карасы көбүрөөктары черный пес экен. Мынау, мисалы, бул черный пес экен, а? Черный Жок. пес, А, черный пес. Мынау голштин. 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 А, бирок окшош эле кетишет экен, а? Окшош эле кетет. Баардыгы эле бирдей сүт берет, айырмасы деле жок, а? Булар сүттү жакшы берет деген да. А, Сүттү 20 литрден ары берсе керек буларчы. Азыр эми жолдо кыйналып келди. Ошондо дагы 12 литрден сүт берип атат. А, азыркы убакта уже саап баштадыңыздар. Ооба, саап атабыз да. Жоош эле экен? Жоош экен, жоош. Аябай жоош, э? Саалган уйлар да. Бул эми Россиянын немесинен алып келдиңиздер. Россиянын Самара деген А, шаарынан. Самарадан келдиби? А, машаллах. Мына. Көрдүңүздөр, туугандар, ушул видеого лайк басып, бөлүшүп кетиңиздер. Ээсинин номерин дагы коюп өтөбүз. Толук маалыматты сурап, а? Сүйлөшө берет. Мына.